Урматтуу генералдар, офицерлер, прапорщиктер, сержанттар жана милициянын кадырлуу ардагерлери, урматтуу мекендештер жана бүгүнкү салтанаттын ардактуу меймандары! Биз бүгүн сиздер менен бирге бир кылымдык улуу жолду басып өтүп, ары татаал, ары кооптуу милдеттерди аткарып, канчалаган оор сыноолорго татыктуу туруштук берген кыргыз милициясы туура 100 жылга толгон тарыхый датаны белгилеп жатабыз. Эң алды сиздерди кыргыз милициясынын 100 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктаймын. 1924-жылы Кара Кыргыз автономдуу облусу түзүлгөндөн кийин, ушул эле жылдын 1-ноябрында ревкомдун тутумунда облустук милиция башкармалыгы кирген административдик бөлүм түзүлгөн экен. Мына ушул күн кыргыз милициясы түзүлгөн күн катары тарыхыбызда калды. Эңсеген эгемендигине жеткен кыргыз мамлекетинин милиция органынын калыптанышы оор шарттарда жүргөн. Эң алгач эле билимдүү кадрлардын жетишсиздиги, транспорттун, криминалисттик технологиялардын жоктугу бул системанын алдыга жылышына бир топ эле кедергисин тийгизген экен. Алгач милиционерлердин колунда орус япон согушундагы винтовкалар эле болгон экен. Ошентсе да тартип сакчыларына өтө күчтүү талаптар коюлган. Бул тармакка татыксыз адистер иштебеши керек деген максатта милицияга жаңы кирген адис тууралуу коомчулукта начар пикир айтылса, ал дароо кызматынан алынган. Мына ушинтип маанилүү кызматтын аброюн ар тараптан арттыруу үчүн катуу чаралар көрүлүп, 1925-жылдын 25-июлунда ошол кездеги Пишпек шаарында милициянын алгачкы мектеби ачылган. Ошол жылдардан тарта кыргыз милициясы өлкөдө мыйзамдуулукту орнотууга бел байлап, катуу киришип, ууру кески, жеп ичкичтер менен аяосуз күрөш жүргүзүп баштайт. Ошол учурларда алгачкы милиция кызматында иштеген Эргеш Алиев, Балтыкожо Султанов, Георгий Шадилов, Садык Мураталлин, Турдалы Токбаев, Санжар Касымбеков жана башкалардын аттары атайын белгилеп айтып кетүүгө арзыйт. Милиция кызматынын күчтөндүрүү иштери ушул ыргак менен эле токтоп калбай, 1930-жылдары милициянын катарында бир да сабатсыз адис болбошу керек деген милдет коюлуп, ал ишке ашырылган экен. 1937-жылдагы трагедиялуу репрессиянын экинчи эпкини милиция тутумуна да тийип, катардагы милиционерлерден баштап райондук бөлүм башчыларына чейин бир катар милиция кызматкерлерине дагы эл душманы деген жалган жалаа коюлуп, атылып кетишкен. Ал эми улуу ата мекендик согушта тажрыйбалуу милиционерлердин кан майданга жөнөтүлүшү милиция кызматынын ишин кыйла эле оорлоткон. Согуштан кийин Кыргызстанда 1963-64-жылдары кайгуул кызматынын, мамлекеттик автоинспекциясынын, аймактык тескөөчүлөрдүн ишине катуу көңүл бурула баштайт. 1969-жылы милициянын атайын орто мектеби ачылат. Мына ушул атайын мектепте өлкөдө тартиптин сакталышына эмгек сиңирген Өмүрбек Кутуев, Бакирдин Субанбеков, Анатолий Скаргин, Садырбек Дубанаевдер билим алып чыгышкан экен. Ошол мезгилдерде баңгилик жана баңгизаттардын бизнеске айланткандар көбөйүп, милициянын орчундуу милдеттеринин бири дал ушул баңги бизнесине каршы күрөш биринчи планга чыккан. Андан кийинки 1985-жылдары башталган кайра куруунун шарапаты менен демократия атына жамынган ээн баштык күч алып, аны менен кошо уюшкан кылмыштуулук, рекетчилик, коррупция тамырын жаят. Мына ушундай катаал учурларда ички иштер органдары бел чечпей, күндөп түндөп күрөш жүргүзүп келишкен. Эгемендик жылдарында башка баардык тармактардай эле милиция системасында дагы бир топ кыйынчылыктар болду, алсызданды, аксады. Кыргыз Республикасына мүнөздүү болбогон кылмыштын жаңы түрлөрү пайда болду. Ал аз келгенсип милициянын баскан турганынан тартып ишине, элге кылган мамилесине, кийген формаларына чейин сын пикирлер байма бай айтылып турду. Бирок сындан адам чыйралгандай эле, Бул тармактын адистери тыкыр талдоо жүргүзүү менен жаңы шартта, жаңы заманда милиция кызматы кандай болушу керек деген маселенин үстүндө иш алып барышты. Эгемендик жылдарында милиция тутумун жакшыртуу жаатында бир топ мыйзам актыларына түзөтүүлөр киргизилип, ошол мезгилде куруштурган кадр маселеси боюнча милиция кызматына юридикалык жогорку билими бар адистерди тартуу колго алынган. Бул багытта Ички иштер министрлигинин Бишкек жогорку мектеби ачылып, кийин ал академия болуп түзүлгөн. Урматтуу мекендештер, мен кыргыз милициясынын бир кылымдык таржымалына көз чаптырып, жаштар үчүн, кийинки муун үчүн тарых болсун деп, урунттуу учурларынан 3-5 мүнөткө жетпеген убакытта тизмектеп гана өттүм. Болбосо соңку 30 жылда эле өлкөбүз башынан өткөргөн революциялардын маалындагы тартипти сактоодо кыргыз милициясы кандай чоң роль ойногонун өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эгерде бул окуялардын жүрүшүндө тартипти сактоодо алдыңкы сапта милиция кызматы турбаганда, окуялар дагы кандай өңүттө өнүгүп кетет эле, аны ким билет. Борбор калаабыз Бишкек эле эмес, өлкөнүн булуң бурчунда жашап жаткан жарандарыбыздын коопсуздугу дал ушул тартип сакчысы атанган милициянын ишмердигинен түздөн түз көз каранды. Милиционерлер коопсуздукту камсыз кылуу үчүн ар күнү өмүрүн тобокелге салып келишет. Өлкөбүздөгү ар түрдүү коркунучтардан жалтанбай коргоп, кыйынчылыктардын курчоосунда калса да, берген антты абийирдүүлүк менен аткарып, чыныгы эрдиктин үлгүсүн көрсөтүшүүдө. Коомдук түзүлүштүн өзгөргөнүнө карабастан, калыстыктан тайбай, милдеттерди так аткарган тартип сакчылары калың элдин алкышына татып, аттары атпай журтка маалым болуп олтурат. Мына ошондуктан элибиздин бейпил турмушун камсыздоо үчүн жүктөлгөн милдеттерди күнү түнү тыным албай иштеп келаткан ички иштер органдарынын жалпы өздүк курамына жана алардын башында турган жетекчилерине, азыркы ардагер милиционерлерге терең ыраазычылыгымды билдиремин. Кадырман калайык журт, кыргыз милициясы түзүлгөндөн бери 100 жыл аралыгында миңдеген кызматкерлер эли жерибиздин тынчтыгын сактоо үчүн кылмышкерлер менен күрөшүп, кызмат учурунда баатырларча курман болушкандар бар. Биз эл жерибиздин коопсуздугу үчүн ак кызматын өтөп жаткан учурунда курман болгон милиция кызматкерлерине башыбызды ийип таазим этебиз. Алардын ар биринин асыл эмгектери, жаркын элестери эч качан унутулбайт. Алардын аттары өлкө тарыхында алтын тамгалар менен түбөлүк жазылып калды. Ата мекен үчүн жасаган эрдиктери кийинки жаш муунга бийик өрнөк болуп, баатырдыктын даңкы катары кылымдарга баалана берет. Мына ушундай баатыр уулдарды тарбиялап өстүргөн алардын ата энелерине терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу ички иштер органдарынын кызматкерлери, бүгүнкү күндө дүйнө жүзүндө орун алып жаткан өзгөрүүлөр менен жаңы чакырыктар бизден мындан да бекем, мындан да ыкчам аракеттерди талап кылат. Ушундан улам менин тапшырмамдын негизинде акыркы 4 жылда кыргыз милициясында мыкты шарттар түзүлүп келе жатат. Биз адегенде эле өздүк курамдын төрт мезгилге төп келген сырткы кийиминен баштап, баардык материалдык техникалык базасын чыңдап бердик. Жалпы республика боюнча милиция кызматындагылардын маянасы эки эсе жогоруласа, Баткен жергесинде кызмат өтөгөн милициялардын айлыгы төрт эсеге жогорулады. Ошондой эле атайын күжүрмөн санарип технологиялар ишке киргизилип, коопсуздукту камсыздоого жаңы деңгээлге көтөрүлдү. Жаңы программаларды, кибер коопсуздукка байланышкан техникаларды колдонуп, адамды жүзүнөн таанып, ошол жерден аныктай турган заманбап технологиялар менен иш алып барууга толугу менен өттү. Өлкө аймагындагы коомдук жайларга 4000ден ашуун видеокамералар орнотулуп, алар аркылуу күнү түнү көзөмөл жүргүзүлүп, жалпыга бирдей болгон коомдук тартип сакталып келүүдө. Олуттуу иш аракеттердин натыйжасында акыркы 4 жылда кылмыштын катталуусу дээрлик 50%га төмөндөп, коомдук жайларда одоно тартип жана мыйзам бузуулар жөнгө салынып келе жатат. Мына ушундай саамалыктуулай быйылкы жылдын башынан бери кыргыз милициясынын 100 жылдыгына 100 жаңы имарат ачуу демилгеси ийгиликтүү ишке ашып, баардык аймактарда заманбап шарттар менен жаркыраган жаңы имараттар биринин аркасынан бири ачылып, колдонууга берилүүдө. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, жакында эле «Коопсуз шаар» долбоорун Ички иштер министрлигинин карамагына толугу менен өткөрүп берүү жарлыгын чыгарып, бир катар тапшырмаларды бердим. Азыркы учурда Ички иштер министрлиги бул долбоорду «Коопсуз өлкө» долбооруна айлантып, жалпы республикага жайылтууга бел байлап турат. Мунун баары элибиздин коопсуздугуна, кылмышы жана укук бузуусу жок өлкөнү курууга карата жасалган мамлекеттик деңгээлдеги кадамдар экенин баса белгилеп кетейин. Жакынкы келечекте дагы көптөгөн ийгиликтерди жаратууга Ички иштер министрлигинин толук мүмкүнчүлүгү бар. Урматтуу тартип сакчылары, милициянын кадырлуу ардагерлери, сиздердин эрдигиңиздер бүгүнкү күнү да чоң сый урматка татыктуу. Айрыкча кыргыз милициясынын 100 жылдык мааракесин белгилөө — бул сиздерге болгон терең урматыбыздын белгиси. Бүгүнкү күндө адилеттүүлүктү иш жүзүнө ашырып келе жаткан мамлекеттик органдардын бири ички иштер органдары болуп эсептелет. Ошондуктан күн сайын аткарып жаткан милдетиңиздерде калыстыктан тайбаңыздар. Эл сакчысы деген ардактуу атты сиздерге болгон элдин ишенимин бийик кармап, ошол ишенимге ширелген вазипаны так аткарыңыздар. Элибиздин тынч жашоосу үчүн жан өрөгөн эмгегиңиздер өлкөбүздүн туруктуулугунун жана коопсуздугунун негизин түзөрүн эч качан эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Сөзүмдүн соңунда жалпы коопсуздукка жооп берген ички иштер органдары мындан ары дагы жүздөгөн жылдар бою элибизге ак кызматын өтөп, калкыбыздын сыймыгы болуп, бүгүнкү даңктуу салтанаттарды далай жолу өткөрөсүңөр деген аруу тилегимди билдиремин. Баарыңыздарга чың ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Мекенибизде ар дайым тынчтык өкүм сүрүп, мамлекетибиздин өнүгүү жолундагы байсалдуу сапарыңыздар ийгиликтүү улана берсин. Ар бир милиция кызматкерлеринин жүрөгүндө Манас атабыздын кайрат күчү, деми, айкөлдүгү, ар намысы жаңырып турсун. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен куттуктаймын.